Саламатсыздар бы? Бизде бүгүн конокто Чынара Апиева. Мектеп окуучуларынын ата-энелеринин активисти, да? Өткөн жайында жолукканбыз, ушундай интервью кылганбыз. Андан бери кандай өзгөрдү? Министр алмашты. И ушул билим берүү тармагында өзгөчө мектептерди абал кандай деп баалайсыз азыр? Саламатсызбы? Азыркы күндө өзгөрүүлөр Biraz bol atat, jaman debeybiz. Jakşı ministerlik, jaan gelgen minister Kanbek Abdıvasitovich işte atat, hareket kılıp jatat. Birok oşol kişini dayındagandan keyin işteyenge mümkünçülük berbey jatışat. Kim berbey atat? Kanday desem, kee bir jogorku kengештин депутаттары бар. Билим берүү департаменти жакшы иштебейт, колго алыш керек шаардыкы. Мурунку кеткен Сауле Мейрманова. Булар биргеликте иштеш керек болчу, шаардын мектептерин караган, бүт барын шаардык билим берүү департаментине карайт да шаардын мектептери. Бирок алга жылуу деген жок да. Мектептерди тейлеген, тескеген, ата-энелерден түшкөн арыздар боюнча иштеген орган жок сыяктуу. Билим берүү министрлиги жаңы келген иштеп атат. Бирок ага жардамдашып кол кабыш кылган адам жок сыяктуу. Себеп дегенде билим берүү министрлигине бир онго жакын эле адамдай көзгө көрүнүктүү иштебесе калганы жөн эле бюджеттин акчасын кетирип эле жүргөндөр да. Себеп дегенде канча деген адам иштейт? Ушу мектеп жагын карагандар. Мектеп жагын. Баарыбы. Билим берүү министрлигинде канча деме болсо бир ошонун бир 40-50% кыскартып салыш керек да. Мен ошентип эле ойлойт элем. Себеп дегенде жакшы иштей алышпайт. Канчалык арызды жазсам жөн эле кагаздар келет, бирок жыйынтык жок. Иштеп атабыз, каралып атат, болуп атат дейт, бирок жыйынтык жок. Себеби дегенде бул билим берүү департаменти азыркы милдетин аткаруучу болуп калды Никифорова. Азыр шаардын мектептери мындай караганда крышевать этип алды десем да болот да. Себеби дегенде азыр мектепте биринчи класска кириш үчүн ар бир бала жок эле дегенде бир $500 берип киришет. 500 сом бу долларбы? Жок, $500 төлөп киришет. Мектепке кириш үчүн? Мектепке кириш үчүн. Бул маселени бардык жогорку кеңештин 120 депутаты бардыгы эле билет. Биз канча депутатка кирип чыксак алар баары айтат да, мен ушул мектепке берейин десем $500 сурады менден. Кээ бири киргиздим дейт, кээ бири киргизген жокмун дейт. А эмне себептен $500 алат? Ал акчалар кайда кетет да? Анан кийин азыркы күндө мына былтыр электрондук кезек менен кирип калды. Бирок электрондук кезек менен кирип коррупцияны жоёбуз деген бир четинен жакшы, бирок ошол системага мектеп жетекчилери баш ийбей жатат да. Себеби ошол системанын алдыга жылып кетишине тоскоол болуп жатат. Электрондук кезек менен мектепке киресиң, кезекке балаң турат, документтерди алып барайын деп тапшырганы барсаң, банкта счетту берет. Сиз ушуга өз каалооңуз менен 6000 же 10000 сом, же болбосо 15000 сом сиз ушуга жардам кылып койсоңуз биздин мектепке. Кезекке тургандан кийин. Кезекке тургандан кийин ушундай нерселер болот. Документти кабыл алыш үчүн. Документти кабыл алыш үчүн. Азыр болсо эми жер жерлерде жанагы микроучасток деп коюшат го. Ошол жердеги окуучулар ошол эле мисалы үчүн бир мектепке 67-чи мектеп деп коелучу. Тегерек четиндегилер отурса, башка райондон ошол мектепке келип окугусу келген балдар бар да. Же болбосо мурунку агасы, иниси же эжеси окуган болот. Ал жака кириш үчүн мисалы үчүн мектеп директору же болбосо завуч жана орун басарлары айтат: силер бизге акча берсеңер, микроучасток эмес экениңерге карабай биз алабыз балаңарды деп. Ушундай болуп 67 бул жана Бөкөнбаев көчөсүндөгү мектеппи? Бөкөнбаев Шопокова көчөсү. Бөкөнбаев Шопоков көчөлөрүндө. Бул бир эле мектеп эмес. Бир эле 67 эмес. Көптөгөн мектептер бар. 69 бар. Тизмек дей берсең, а эми аты чыккан мектептерге кириш бир аз кыйыныраак. Андан да кымбатпы? Андан да кымбатыраак. 69 мектеп андан кымбатыраак, 70 гимназия андан да кымбатыраак. Эми өзүнүн статусуна жараша. Бул баары эмес да. Шаарда канча бир? 101 нече мектеп бар? 100 канча мектеп бар? Кыргызстан боюнча 2200 мектеп бар. Баары эле ошондой эмес да. Кээ бирлер жана статусу бар, өзүңүз айткандай. Статусу бар мектептерге кириш кымбатыраак. Жана базар сыяктуу да. Жана мектеп билим берүү мекемеси болбой калган. Бул соода, акча чогултуучу мекемеге айланып калган сыяктуу да. Себеби дегенде статусу жогору болгон мектепке көбүрөөк акча берип киресиң, а жөнөкөй мектепке азыраак акча берип киресиң.
И бала бакча деле ошондой. Бала бакчага деле жакшы бала бакчага көбүрөөк акча бересиң. Кезекке турбай кириш үчүн. А кезекке турсаң деле ошондой болуп калат. А бирок чындыгында кээ бир жерде акча бербей кирип калат. Ар бир кадам акча болуп атат. Ошондой болуп калган. Жана электрондук кезекти орно киргизебиз дегенде мындан ары ошо кезекке туруш үчүн пара берүү же коррупция болбойт деген, а бирок баары бир документти кабыл алганда документти компьютер аркылуу жибере албайсың да. Колуң менен өзүң алып келип бериш керексиң. Ошол убакыт алат экен, айырмасы эмне болуп калат атанда? Айырмасы жок да. Эми мисалы үчүн мына быйыл 110 миң окуучу мындай канча деп аткан, мектеп жашына чейин канча экен азыр тактын эмеси менде жазылып болчу, эсимен чыгып кетиптир. Билим берүү министрлигинен айтып аткан болчу, мектепке келе турган ушунча окуучу депчи. Эми ошол окуучулардын бир 60% дейинчи же 50-50 деп болуп калат. Акча бербей калышы мүмкүн, а жарымына сөзсүз түрдө алынат. Себеби кантип мурда акча алып жүргөн, акча албай калыш бул өтө оор. Ошол мектеп мафиясы үчүн өтө оор. Ал себеби мындай кандай десем саан уйдай болгондо бир мезгилде эле сүт чыкпай калса эмне болот? Жана баланы эмчектен чыгарышканда кандай кыйынчылык менен чыгарасың? Бир жума уктабай күнү түнү бала менен болуп, а биздики андан да оорураак болуп калып атат да бул акчадан, коррупциядан арылуу. Эмчектен аны эметип атат мугалимдерди. Коррупциядан арылуу ошондой эле болуп калды, баланы эмчектен чыгаргандай эле сыяктуу болуп калды да. Бул өтө оор. Коомчулуктун эң мындай оорчундуу маселеси да булчу, именно биздин Кыргызстан үчүн. Азыр биз жөн эле коронавирус деп коркуп дүрбөп жатпайбызбы? Бул коронавирустан да абдан коркунучтуу өтүшүп кеткен. Мындай рактан да өтүшүп кеткен оору болуп калганда бул коррупция деген мектеп коррупциясы. Жаңы министр болгондо талап кылбагыла, жазаланат мугалимдердин арасынан эч ким акча талап кылбагыла деп айткан, туурабы? Анан бирок жанагы токтотулсун деген приказ чыккан эмес, чыгандай болду. Мындай буйрукту эң биринчи 30-сентябрда чыгарган. Мен буйрук чыгарып менен эң биринчи немесин мен алган болчумун. Мага жиберишкен. Ошол жерде мектептердеги фонд, акча чогултуу, класстык копилка, майда чүйдөлөр баардыгы токтотулсун деп тыюу салган чыккан эң биринчи буйрук. Андан кийин аны жанагы независимый эксперт деп коет. Ошолор мектептин директорлери, билим берүү министрлигинин юристтери ошолор кайра чечишип, бул фонд деген бул коомдук фонд. Муну жоюп салганга болбойт таптакыр. Бул ата-энелердин каалоосуна калтырыш керек деген мааниде кайрадан чукул жыйын өткөрүшүп, 2-октябрда кайра ал буйрукту оңдоп чыгарышты. 3 күндөн кийин. 3 күндөн кийин кайра буйрукту оңдоп жазышты. Ал жерде мектеп жетекчилиги мугалимдер ата-энелердин акчасына эч качан кийлигишпеш керек. Ата-энелердин өздөрү чечишсин, өздөрүнүн маселеси. Ыктыярдуу түрдө. А бирок мындай сөзсүз түрдө, милдеттүү түрдө деген болбосун деген. А ошол эле буйруктун негизинде азыр ата-энелер эки жаат болуп бөлүнүп калды. Мына Кыргыз Республикасы боюнча, мамлекет боюнча. Себеби дегенде мугалимдер сурабасын деген буйрук чыкты да аралашпасын деген. Мугалимдер жана ата-энелер комитетин айтат. Ушунчадан акча чогултуш керек. Айткыла дейт, ата-энелер комитети ата-энелердин группасын айтат, азыр WhatsApp, интернет деген жакшы жетишип калган. Ошол жерде ата-энелер жарымы беребиз десе, жарымы бербейбиз дейт. Азыр эки жаат болуп, жөн эле согуш ушундай болуп калган. Ата-энелерди бири бирине мындай салып берип койду да бул. Кайраштырып койду. Себеби жарымы беребиз дейт, жарым бербейбиз дейт. А беребиз дегендер эмне себептен берет? Себеби коркуп берет алар. Эгерде акча бербесе баласы куугунтукка учурайт. Бербейм деп ачыкка чыккан ата-энени кадимкидей эле мектептин мугалимдери, кээ бир мектептин кээ бир деп айтайынчы, бүт эле баардыгы жаман эмес да. Арасында кээ бир мугалим, кээ бир директорлор ушунчалык ата-энелерди куугунтукка, балдарын кошуп куугунтукка алып алышат. Үйүнө келип ызычу салгандар бар. Мектепке чакырып алып, сен эмнеге андай кылып атасың? Макул, сен унчукпай эле төлөбөй эле кой, бирок башкаларды үгүттөбө. Ушул сыяктуу маселелерд. Кадимкидей эле коркутушат. Эгерде сен төлөбөйсүңбү, макул, башка мектепке алып кет балаңды. Чыгып кетсин. Чыгып кетсин деген. Мындай абдан көп учурлар
мага жазышат, телефон чалышат, кээде ошол жерде запись кылып, видео кылып, кээ түз жиберишет, кээде ошол жерде отуруп мага чалып кой, ошол жакты уккан күндөр болот. Мектептин мугалимдери, директорлор, завучтар кадимкидей эле коркутушат. Сенин балаң жакшы окубаса, балаң жакшы окуса өлмөк экенсиң, төлөп койбойсуңбу эми акчаны дейт. Ар бир окуучуга айына 500 сомдон, 450 сомдон, кээ ар кайсы мектептин баасы ар кандай да фонд деген. Бул ата-энелер үчүн өтө оор, ай сайын төлөгөн. Эгерде жылына 500 сом төлөсө, ошо мектептин жана тех персоналдарына, майда чүйдөсүнө керектелип турган болсо, бул жылына 500 сом болсо ата-энелер көтөрөт. Ай сайын 500 сом, 450 сом деген эмне деген акча? Мындай эле бир мисал келтирсек, шаарда азыр окуучулар аябай тыгыз жайгашканда, бир мектепте эң эле аз дегенде 3000 окуучу бар. Эң азында 2500 окуучу. Шаарда. Шаарда. Кээ бир мектептерде 4000ге жакын окуучу бар, кээ бир мектептерде 4500 ушундай болуп кетет. Эми орточо эсеп менен алганда бир мектепте 3000 окуучу деп алалы, могу шаардын ичинде чоң-чоң мектептерди алганда. Айына 500 сомдон болгондо бир айда 1,5 миллион сом акча ал чогулат. Ал 1,5 миллион сомдон ай сайын чогултканда 10 айда 15 миллион болуп атат. А эгерде ошол акчаны максаттуу түрдө мектепке пайдалансак, а эмне үчүн? Жок, эмне үчүн биз китеп сатып алабыз? Анын ичинде дагы катасы бар китептерде. Кереги жок китеп болуп калып атпайбы? А моя родина Россияда окутуп атышат азыр азбукаларды. А эмне үчүн биз ошондой китептерди окуйбуз? Эмне үчүн туура эмес жазылган китептерди окуйбуз? Ай сайын 1 миллиондон чогулуп турганда деле ар бир мектепте. Анда балдар китеби жок, интернет менен компьютер менен окуп калмакта. Мындай караганда акча туура эмес кетип калып атат. Ошол акчанын изин табыш кыйынбы? Же табылган учурлар барбы? Баланча акча чогултулду, баланча мектепте. Анан ошонун ар бир сому баланчага жумшалды деген бир эмени чыгарса болобу отчетту? Негизи чыгарса болот. Бирок бардыгы көз жумуп келет да эң туура суроо берип атасыз. Мисалы үчүн ал нерсени көзөмөлгө алып, ар бирин ачык айкын так көргөзгөнгө болот. А бирок андай нерсеге жогорку кеңештин бирки депутаттары дагы чыкпадыбы бизге каршы? Шайка ата-энелер тегиндей мындай, алар бузукулар дегендер чыкпадыбы жогорку кеңештин аты чыгып атат? Ушинтип айтып атабы? Строкова айтып чыккан. Ал үчүн ата-энелер дагы бир сыйра көтөрүлүп чыкты. Бирок өкмөт башчы Абылгазиев өзү айтып атат, мектептерде канча акча чогулганын биз билбейбиз, кайсы жака жумшалганын да билбейбиз деген сөзү бар. Эмне үчүн текшере албайт? Эмне үчүн? Эми мына ушул суроо болуп атпайбы? Эмне үчүн ата-энелер акча берет миллиондоп, а эмне үчүн аны эч бир орган текшере албайт? Ата-энелер жөн эле акча бере бериш керек эмес да, кайда кеткени билиниш керек. Балдарга кеттиби, каяка кетти билиниш керек. Прокуратура текшере албайт. Башка жака жазса текшере албайт. Ал жетпейби же текшергиси келбейби же бир мындай тоскоолдук барбы? Мыйзам түрүндө бир. Жок, бул фонд деген бул өз каалоосу менен ким кааласа, каалаган өлчөмдө, каалаган мезгилде жардам бере турган фонд. Өзүн каалоосу менен. А бизде андай болбой калып атпайбы? Мажбурлоо түрүндө болуп атат. Именно ошол нерсени билим берүү министрлиги да көзөмөлдүк ала албай атат. Себеби дегенде ал ата-энелердин акчасы. Биздин укугубуз жок. Билим берүү министрлиги да, прокуратура да ошентет. Бир гана финт болуп жүрөт. Укугубуз жок дейт. Укугубуз жок дейт. Ал ата-энелердин акчасы. Биз аны карай албайбыз дейт. Биз отчетун ала албайбыз дейт. Только ата-энелер алыш керек дейт. А эгерде ата-энелер алалы десе аны бербей жатпайбы? Берет кагаз түрүндө. Аябай сонун, кооз укмуш. Бүт бардыгы бир сомуна чейин жазылган кагаз түрүндө. Бирок чын эмес. Чын эмес. Мектептер бар эми ата-энелердин акчасын жумшаган. Мен бир 10 чакты мектептерди кыдырып көрүп келдим. Бир 80% мектепке жумшаган, 20% жеген да ата-энелердин акчасынчы. Эми жесе деле эми жумшап атпайбы? Бирок мектептер жакшы, таза, компьютерлери бар, окуучулар үчүн мүмкүнчүлүк түзүлгөн ушундай мектептер бар, жок эмес. А кээ бир мектептерде бир 20% мектепке жумшайт, кичине линолин салат, же болбосо башка жерин кылат, болду. А калган 80% сол чөнтөккө кетип калып атат. Ата-эненин акчасы кайда кетет?
Ата-энелердин жана комитеттери ушунун баарын башкарыш керек, туурабы? Ыктыярдуу фонд деп. Эмне үчүн алар колго ала албайт? Же ушунчалык катуу басымбы жанагы мектептин жетекчилиги тарабынан? Мен ойлойм, жанагы отчет бере албай жаткан мектептерде бул жанагы жалпы мектептик родительский комитет дегендер бар, ошолор менен биргеликте булар мафияда аракет. Ушундай эле сыяктуу болуп калат. Себеби дегенде алар отчетту бере албайт. Акча бере албайм деген ата-энени кадимкидей эле үйүнө чейин барып куугунтуктанга чейин барышат да. Мугалимдерби же жанагы мугалимдер дагы, ата-энелер дагы. Комитеттин мүчөлөрү. Комитеттин мүчөлөрү. Сен эмнеге бере албайсың? Балаң үчүн эмнеге аяйсың сен дегендер бар. Макул, ар бир ата-эне берет. А бирок бере албай калгандар да бар да. Айына 500 сомду кантип таап берем дегендер бар. Айына 500 сом бергенден көрө 2 килограмм эт алып, 1,5 килограмм эт алып баласына тамак берген жакшы го. Жөн эле бирөөнүн чөнтөгүнө салгандан көрө. Айлыктары аздар бар да, төлөй албаган. Айлыктары аздар бар, жумушта иштей албагандар бар, үйүндө инвалидтер бар. Мисалы үчүн бир эле мисал айтайын. Бир ата-эне бар, 3 баласы бар. Анын бир баласы инвалид. Үйүндө сөзсүз түрдө бирөө карап отуруш керек, 2 баласы окуйт. Жалгыз күйөөсү иштейт. Күйөөсүнүн айлыгы 12 000 сом. Эми элестетиңиз, 2 баласына 1000 сомдон төлөш керек, тамагы бар, жол киреси бар. Ал үй бүлө кантип акча төлөйт? Аны эсепке алган эч ким жок. А эгерде мамлекеттин хотя бы мындай пособие берилип турган болсо дагы, а мамлекеттики мамлекетке беребиз дейт. Андай болбой калып атпайбы? Окуучулар үчүн бүт бардыгы бергиси келет, балдар үчүн баары бергиси келет. А бирок ошол балдарга түздөн түз ошол жумшалса. Анан дагы бир оорулуу жер бар. Мугалимдерге акча чогултмай, белек бермей, майрамдарда ушундай болуп калат пай. Түндөн тышкары, белгилүү акчанын тышкары. Андан сырткары ага эч мындай фондко жанагы ай сайын 500 сомдон 450 төлөнүп атпайбы? Андан сырткары бар. Андан сырткары кээде 500 сомдон ремонтко төлөшөт. Өзүнчө акча. Андан кийин классты копилка деген бар ай сайын. Ага акча беришет. Анан майрамдар бар. Бир жылда канча майрам бар? Кыргыздардын майрамыбыз абдан көп эмеспи? Анан ошол жерден орчундо бир 4-5 майрамды алып алышат. Мугалимдер күнү, жаңы жыл, 8 март. Анан жанан башталгыч класстар үчүн жана алипе майрамы. Анан кийин жанагы класстар бүтүп кеткен акыркы коңгуроо, же болсо бүтүрүүчү класс ушундай болот дагы. Эң эле кеминде 200 сомдон чогултушат. Ар бир класс. Ар бир окуучу. Ошону көтөрө албайбы мектеп өзү өзүнүн бюджетинен? Же бюджеттен дагы бөлүнөт, анан кошумча дагы ата-энелерден чогултабы? Ал бюджеттен сөзсүз түрдө ал каралбайт, кандай статьялар жокпу? Жок, мугалимдердин эмесине каралган эмес. Мүмкүн эми жакшы иштегендиги үчүн ардакрам ата бир сыйлыктар болсо керек, эми ал жагын билим берүү агартуу системасы эле билбесе. А бирок ошол мугалимдер күнүнө, мугалимдин туулган күнүнө ушундай акча чогултуп атпайбы? Бул ата-энелерди мажбурлап беришиң керек дейт. Анан кээ бир жерде мугалимдер бар, мен алтын чынжыр тагынышым керек, граммы аз болуп калбасын. Тигил класстыкы аябай жакшы бериптир комплеги менен, а меники эмне үчүн ушундай болуп калды? Кээде алып келген белегин ыргытып ийген мугалимдер бар. Албайм, менин эмгегимди силер баалабай койдуңар. Ушундай күндөр да болуп калат. Ал биз өзүбүздүн башыбыздан эле өттү. Мен анда өзүм ата-энелер комитети болчумун. Акча чогултуп берем, биз алтындай жынжыр чалып берген эмеспиз. Кайсы бир майрамда акча чогултук, ар бир окуучудан 100 сомдон. Классыбызда 38-39 бала бар болчу, ошонун бир 25 ушундай эле берип калды. Анан кийин берели десек толук эмес. Мугалимибиз айтты, ушундай чогулбайт десе тигил монча деп бир 5-6 окуучуну айтты, алар ата-энеси таптакыр бербейт. Сурабагыла алардан. Мугалим өзү билет да, ким акча берет, бербейт. Анан кийин аз акча болуп калды, эми 2000 канча болду, 2200 2300 алып барып берсек, мугалимибиз албай таарынып. Менин жанымда да бир 2 ата-эне болчу. Аябай намыстанып уялып биз. Ата-энелер ушунчалык неме болуп калды, мындай көбүрөөк эле чогултуп койсок эмне болот эле депчи. А биз ошол мезгилде мындай мыйзамды кандай экенин, конституцияда кандай жазылган экенин биз ошондо мындай билген эмеспизби, же болбосо бир кошоматчы бололу дегенбизби, бир ушундай ой болгон да. Ошол күн дагы деле эсимде. Себеби дегенде мугалим албай таарынып, гүлүбүздү мындай терезеге коюп коюп кетип калган да. Мага гүлүңөрдүн кереги жок, акчаңардын кереги жок.
силер мени башкалардын алдында сындырып койдуңар дейт. А эмне үчүн конверттеги акчаны башка мугалимдер бири-бири менен санаш керек? Мен атене мунча акча берди, мен атене мондай стерильный машина алып берди, мен атене мындай алды. Эмне үчүн ушундай болуш керек? А эмне үчүн ошону мамлекет көзөмөлдөй албайт? Эмне үчүн билим берүү министрлиги көзөмөлдөй албайт? Мектеп деген анда чирип бүткөн экен да. Кандай тарбия бере алат балдарга эгер де мугалим өзү ушундай болсо? Бул дагы жакшы суроо болуп атат. Азыркы күндө мына балдарды сабап коюп, балдар каза болуп, ушундай болуп калып атпайбы? Рекетство болупчу. Анан эгер де мугалим бардык мугалимдерге мен азыр алдын ала кечирим сурайм. Бүт бардык мугалимдерге катуу тийип калбасын дейм да. Мында кээ бир мугалимдер бар, өздөрү кадимкидей эле рекет сыяктуу. Жанагындай кылып акча сурап атса, салат жасабайсың деп атса, окуучуларды сабап атса. Сабаган учурлар көппү? Сабаган учурлар абдан көп. Сызгыч менен сабап колдору кесилип кеткен эмелер сүрөттөрүн мага жиберишкен, анан кайра суранып, ал мугалим жумуштан кетип калбасын эже. Өчүрүп коюңузчу, чыгарбаңызчы деп сурангандар бар да, өздөрү мага жиберишет. А мен ушундай эле бир случайын айтып берейин. 89-чу мектепте музыка сабагынан берген Самат деген агай бар, жаш бала экен. Үй бүлөсү барбы жокпу, анысын билбейм. Ошол мугалим бир окуучуну сабап коюп, 3-чү, 4-чү класстын окуучусу сабап коюп, ал бала больницага жатып калды. Үйүнө келип тырышып, Саводон кийин. Ал өз анын баланын башынын сотрясениясы бар болгон. Бир аз мурдабы же ошол мезгилде болгон, ал сотрясениядагы мурунку бир мугалимдин сабаганын айынан келип чыккан. Ал мугалимди жумуштан кетиришкен, мектептин директору келип ортого түшүп 50 000 сом берип, жанагы атенеге ушуга дары дармегин алгыла, арыз жазбагыла, байкуш мугалим соттолуп кетпесин, ушу 50 000 сомго дары дармекти алып балаңар жакшы болуп кетет деп. Ал акча эмне адамдын өмүрүн сактап калбайт да? А бала өмүр бою сотрясение болуп калып калды. Баш мээси чайкалды да. Анан ошол жерге дагы урган болуп калат. Кайра дагы ошол китеп менен, ошол оорураак китеп менен башына 2-3 жолу чапканда үйүнө келип бала кулап калган. Ай, бала келип арыздан ыйлаган эмес, мени урду деп. Качан тырышып жатып калгандан кийин өзүнө келтирип алып больницага алып барганда гана айтканда мени ушундай агай урду деп. Ай, башталгыч класстын баласы эмне ал? Наристе да күнөөсү жок. А эгерде мугалим болуп ошол балдардын ызычусун көтөрө албай жатса, анда эмнеге иштейт мугалим болуп? Мугалим деген психолог болуш керек, мээримдүү болуш керек, ар бир окуучу менен жеке тил табышканга аракет кылыш керек. Азыркы күндө ата энелерди тарбиялаш керек деп айтышат бардыгычы. Туура, ата энелерди тарбиялаш керек, бирок ошол эле мезгилде мугалимдерди кошо тарбиялашыбыз керек. Ушул жагынан бир аз аксап турат. Себеби дегенде жана союз тарап калган мезгилде, жана олку солку болгон мезгилдеги балдар азыркы ошол мезгилде жаштар, азыркы мезгилде мугалимдери. Ошол мезгилде ата энелери Россияга таштап кеткен, иштегени же болбосо мындай болуп калган, анан акча берип эле бардыгы бүткөн дипломду. Барып бүткөн эмес, окуган эмес, жөн гана дипломду алып алып иштегендер, сатып алган мүмкүн. Ошондой олку солку мезгилдеги жаштар, азыркы мугалимдер тарбия жагынан бир аз аксап турат да. Ушул билим берүү тармагындагы бир аз аксатып атат. Мен ошентип эле айтат элем. Себеби дегенде окуучулар менен ар бири менен тил табыш бул мугалимдердин милдети. Мынтип айтсак болобу? Ушул мына система өзү мектептердеги билим берүү системасы мындай ошол мезгилден тартып жапай болуп бир азоо болуп кеткен, а азыркы жаңы жетекчилик министрликтин оңдойюн десе дагы ал азоо болуп кеткен жылкы сыяктуу ошону кайра үйрөтө албайт. Жайлоодогуну корого алып келип байлаганда кандай кыйын болот, ошондой эле болуп калып атат да. Эң туура айтып атасыз. Себеби дегенде мындай канчалык арыз, мен айтып атпаймынбы, ушу республика боюнча 73 мектептин тизмесин бергенбиз жогорку кеңештин депутаттарына жана билим берүү министрлигине. Ошол жерде фактыларды берип, кайсыл мектептер экенин да көргөзүп бердик. Бирок мындай жыйынтык болбой жатат да. Бир мектеп алы жетпейт. Себеби аябай мындай тамырланган бир ото чөп болот го, ошондой болуп кеткен. Аябай тамырланышып кеткен да, аны алыш өтө оор. Бир мектептин директорун алыш бул билим берүү министрлиги үчүн бир өлүм менен барабар болуп атат. Себеби коркот, ала албайт. Аны алайын десе анын крышасы жогорку кеңеште отурат, анын крышасы же өкмөттө отурат, ал мектептин директору. А билим берүү министрлиги мындай карасаң жөн эле бир галочка сыяктуу да,
Hiç nersi kıl albaydı. Jönökoy bir rayonun jetekçisinin rayonunu je garonunu alış öte or. Sevdiğini men, uşul öyle nerseni men mınday, geyir aytışı mümkün kalp depçe. Biz mınday çınığı mınday praktika jüzünde görüyoruz atlik. Sokluk rayonun bilim beri bölümün başısı Emil Bekut alış üçün iyundan olsa 6 ay vaqt ketti. Al kişi ulan balinsağa jatıp alat, 70'teki ağay bolçu. Улам жатып алат, кайра айнам алат, кайра келет, улам жатып алат, больницага жатып алат да эми. Эми бул деген уят. Биз билим берүүнү өркүндөтөбүзбү, мамлекетибизди өстүрөбүзбү, же болбосо каяктагы бир акча жеч коррупционерди эркелетип отурабызбы? Бизде убакыт аз калыптыр, бир 4-5 мүнөт. Мына жогорку кеңеште да каралмак эле эмне болот ат ошол маселени кыска бир айтып берсеңер. Жогорку кеңеште бул азыр каралат. Деп биз өткөндө Кенжебек Бокоев бизди чакырган. Соцкомитетте ошол жердин жыйынына чакырган болчу. Тилекке каршы бизге мага сөз бергенге уруксат берген жок. Айда Исмаилова деген депутат. Эмне үчүн? Себеби дегенде бул Апиева деген жогорку кеңештин жаман ойлорду айтып атат. Биздин өлүмүбүздү тилеген аял экен, анын сөзүн биз укпайбыз деген. Ушундай бир. Ал кандай логика? Эгерде бирөө каршы болсо ага сөз бербей, а жактаган үчүн жактаган деп ага сөз бербей. Себеби дегенде бир канча мектептин директорлорун кырышып айтып аткан жогорку кеңештин депутаттары деп атпайбызбы? Себеби дегенде жогорку кеңеште бул көтөрүлбөй келет мектеп маселеси. Ошол жерде азыр толуктоо оюмду айтып кетейин. Кенжебек Бокоев бизди чакырды, соцкомитеттин бардыгы отурушту. Мен сүйлөгөнгө Айда Исмаилова мүмкүндүк берген жок, бирок дагы жана акча беребиз деп директорлорду жактаган бир ата-энелер бар, ошолорду да кошо киргизишти да. Кандай неме менен кирди биз аны билбейбиз, бирок бизде үч эле атене киресиңер деп эшиктен бир ондон ашык атене калып калды, кире албайчы. Атайын чакырышкан болчу, бирок үчөөңөр гана киресиңер деди. Ошол жерде соцкомитетте Кенжебек Бокоев ушул маселени көтөрүп, кудай буйруса ушул март айынын аяк ченинде парламентте эң чоң жыйын болуп, мектептин директорлору, билим берүү министрлигинен, атенелерден жана жогорку кеңештин депутаттары болуп ошол нерсени талкуулап көтөрүп берели деп сөз беришти. Бир добушка коюшуп ошону колдоп берели, көтөрүп берели деди. Эми ошону күтүп атабыз азыр биз жогорку кеңештен. Кудай буйруса марттын аягында күнү дайындалды беле? Күнү дайындалган эмес. Коронавирустан эметип калбайбы? Болбой калбайбы? Эми коронавирус менен азыр мектепте коронавирус болсо деле мугалимдер келип иштеп атат, мамлекеттик кызматкерлер иштеп атат. Эгерде корксо маска тагынып болгон нерсе менен коргонуп алып кирет элек жогорку кеңешке. Эми бүт бардыгы 18 миң ааламды Алла Таалам өзү жараткандан кийин алса дагы койсо дагы эми кудайдын колундабыз да барыбыз. Бирок ошентип эле коронавирусту эле коркуп жата бербей биз чечиле турган маселелерди чечиш керек. Көтөргөн көйгөйлөрдү чечиш керек. Себеби элдер биримдикте болуп бул билим берүү системасын көтөрүп алсак мамлекетибиз өнүгөт. Мамлекеттин өнүгүшүнө эң биринчи бул жол билим берүү тармагы. Билимдүү коом өсөт да, билими жок болсо улам түшө берет. Ооба, жана айтып коёт, жана мамлекетти талкалаш үчүн биринчи анын билим берүү тармагын талкала дейт. Жалаң сабатсыздар отурса биз кайда барабыз? Ошон үчүн билимдүү жаштардын билимдүү келечек муундун өсүшүнө биз жол беришибиз керек. Эски нерсенин баарын таштап жаңыча бир жашоо башталыш керек да. Мына коронавирустун чыкканы бир чети жакшы болду, адамдын жашоого болгон көз карашы мүмкүн өзгөрдүбү деген да ой келет да. Мен ушул акчанын баарын жебей ушуну элге кылайынчы, мен өлүп калсам калып кетет ушул акча деген да бир ой болуш керек да адамдачы. Мен жалаң эле жей берейин деген эмес, мен элге берейин, элге кызмат кылайын деген адамда ой пайда болуш керек. Канча адам бар силердин ушул группада, активисттер? Биздин группада азыр мен өзүм бир топ группаларды ачканмын. 40 ашык группа бар. Ар биринде эң эле аз дегенде азыр четинен баары чыгып эң азында 30 адам болсо эң көбүндө 200 канча адамдан отурат. Ошондо 10 000 ашык атене бар. Мугалимдер барбы арасында? Мугалимдердин да өзүнчө группасы бар менде. Ушул мугалимдер жөнүндө да жакшы айттыңыз. Азыр мугалимдер мектеп жетекчилиги тарабынан кысымга алынып куугунтукка алынган мугалимдер бар. Алар дагы жардам сурашат да
Чынара, бизде ушундай фактылар болуп атат. Тарификация боюнча иштебеген адамдарды каттатып коюп, директорубуз өзүн туугандарын же тааныштарын жаздырып алып атат. Бизге саат бөлбөйт. Же болбосо мындай кылат. Же болбосо биз ата-энелерден акча чогултпайбыз десек, жумуштан айдап атат. Ушундай фактылар аябай көп. Мугалимдердин группасы бар өзүнчө. Мугалимдер менен бөлүшүп турабыз. Ардагер мугалимдер бар. 30-40 жыл иштеп, жакшы азыр ардактуу эс алууда болгон, анча-мынча мектептин директорлору бар, өздөрүнүн ой тилектерин айткан. Канткенде биз ушул абалдан чыгабыз деген абдан жакшы мындай өзүнүн тарбиясын берчү мындай мугалимдер менен чогуу группада отуруп, күндө бир маал баарлашып, кайсыл мектепте кандай жаңылык болуп атат, канткенде биз коомду өзгөртөбүз, канткенде мугалимдердин укугу корголот, канткенде окуучулардын укугу корголот. Ушундай бир маселелерди айтып, чоң-чоң эжелер, агайлар өздөрүнүн ойлорун айтат. Себеби дегенде бул коомду көтөрүүдө, билимди көтөрүүдө бул ата-эне менен мугалимдин ортосунда тыгыз байланыш болуш керек да. Окуучуларга ар бирине өзүнчө бир мамиле жасаш керек. Себеби дегенде ата-эненин акчасы жакшы, өзү жаман болбойт да эч качан. Окуучунун өзү жаман, акчасы жакшы болбойт да. Мугалимдик кесипти ал адам өзү мугалим тандап алган үчүн мугалим болуп иштейт. Аны бирөө келип сен мугалим болосуң деп ошол жерге байлап койгон эч ким жок. Өзү тандаган. Өзү тандаган. Ар бир кесипти адам өзү тандайт. Биздик убактыбыз бүтүп калыптыр, 30 мүнөт өтүп кетиптир. Ну, ийгилик каалайбыз сиздин ушул иштерге. Мүмкүн жогорку кеңештеги жыйындан деле бир нерсе болот, анан жанагы министрликте кичине реформа кылабыз дегендер ушундай комитеттерге, активисттерге таянса, угуп бир пикир алмашып, жыйын өткөрүп, ийгилик каалайм сизге. Рахмат. Бизде конокто Чынара Апиева болду. Мектеп окуучуларынын ата-энелеринин активисттер тобунун мүчөсү. Рахмат агай. Рахмат сизге. Саламатсыңдар.